Арбаңыз кадырлуу көрүүчү. Жолдор өлкөнүн артериясы. Ал үчүн акыркы жылдары мамлекеттин эсебинен миллиардтаган каражаттар бөлүнүп жатат. Транспорт жана коммуникациялар министрлиги быйылдагы рекорддук көрсөткүчтү жаңылап, өлкө боюнча 1,5 миң чакырымдан ашык жерге асфальт басыла тургандыгын билдирген. Ошондой эле өлкөдө өтүүчү ири Шанхай кызматташтык уюмунун саммити жана дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына карата бүткөрүлүүчү жолдор дагы бар. Биз бүгүнкү эфирде өлкө аймагында жол салуу иштери кайсыл нукта жүрүп жатат, алдыда кененирээк сүйлөшөбүз. Аты жөнүм Бакберди Баязбеков, бизде конокто Транспорт жана коммуникациялар министрлигинин жол чарба департаментинин директору Уланбек Султанов. Уланбек мырза, саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Саламатсыздарбы? Кадырлуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетейин, жол салуу иштерине байланышкан суроолоруңуздар болсо, экранда көрсөтүлгөн WhatsApp номерге жазып жөнөтсөңүздөр болот. Тилекке каршы биз чалууларды кабыл ала албайбыз. Анда маегибизди баштайлы. Уланбек мырза, айтсаңыз, министрлик 19 августка карата өлкө аймагы боюнча 1208 чакырым жерге жол салынганын таратты. Бул көрсөткүч боюнча кайсыл аймактарга жолдор салынды? Жалпы эле Кыргыз Республикасында баардык жерде дээрлик республика боюнча жолду асфальт төшөө иштери жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө мына 24-25 августка ала турган болсок, 1257 чакырым көрсөткүчкө жеттик бүгүнкү күндө. Кыргызстан боюнча бул өкмөт тарабынан бекитилген министрликтин стратегиялык планы боюнча көптөгөн аймактар боюнча жолдор, Кыргыз Республикасынын аймактары боюнча жолдор жүрүп жатат. Атап айтсам, Чүй областы боюнча бул барлыгына маалым болгондой түндүк айланма, Бишкек шаарынын түндүк айланма жолу, Бишкек-Кант жолу, Күнтү-Шопоков жолу, ошондой эле бир катар частный өнөктөштүктөр менен дагы жанагы Бишкек шаарынын чыгыш айланма жолу деген ушундай көптөгөн жолдор Чүй областы боюнча салынып атат. Нарын областы боюнча айта турган болсом, Нарын-Баетова жолу, Миңгуш Арал жолу, Бирдик Арал Карл Маркс деген бир канча майда жолдорду эсепке албаганда ушундай чоң жолдор бар. Талас областы боюнча да бир канча жолдор бар. Булар Керовка Гребен жолу, Чыңгыз Аламына барчу жолу 19-20 километрге чакырым, Тарас Покровка Кайыңды жолу, ошондой эле Сусамыр бул Ислам өнүктүрүү банкынын каржылоосунун негизинде Сусамыр Талас Тарас жолундагы 80 километрден ашуун жолу ал дагы курулуп жатат. Ысык көл областы боюнча дээрлик көлдү айланма жолдору дээрлик көп, баардык жеринде бир гана участогу Балбай Корум участогу, Балбай Каракол участогунда азыркы тапта банк менен сүйлөшүү жүргүзүп процедуралар жүрүп атат дагы. Дээрлик көлдүн айланма Шакекче жолу дээрлик баардык жолдору иш аткарылып жатат. Андан тышкары Түккеген жолу бүткөрүлдү, тапшырууга берилди. Ошондой эле Аватор резорт деп горнолыжный комплекс, чоң горнолыжный комплекс салынып жатат дагы, ал жакка барчу жолдор дагы жасалып атат. Ошол эле Кырчынга барчу жол, бир канча жолдор бул Ысык көл областы боюнча. Ош облусу боюнча айта турган болсок, Ош Кара Суу жолунун бир бөлүгү ремонттоо иштери жүрүп жатат, капиталдык ремонттоодон өткөрүү. Мырзаке Каракулжа Алайкы жолу салынып атат. Ош Сарташ Иркештам жолунун бөлүгү жасалып атат. Ылайтала Гүлчө жолу да жасалып атат. Ошондой эле Ош Сарташ Ош Баткен Рызаков жолунун ноокаттын ичи дээрлик өткөрүлүп, тапшырып берилди да. Ушундай чоң жолдор бар. Жалал Абад облусу боюнча дагы бир канча жолдор бар. Бул түндүк үчтүштүк жолунун бир бөлүгү болгон Жалал Абад айланып өтүү Барфы Сафаровка жолу салынып атат. Ошондой эле жаңы аэропорт, Жалал Абад областында жаңы аэропорт курулуп атканына байланыштуу ошол аэропорттун кээ бир участоктарына түшүнүп калган, баягы эски жолдорду айланып өткөн жолдор салынып атат. Ага баруучу жолдор салынып атат. Көптөгөн жолдор Жалал Абадтын ичинде дагы мурунку эски темир жолдун ордуна дагы жол салуу алда каралган. Баткен облусу боюнча чек арадагы жолдор, Миңөрүк, Самаркандек ушундай жолдор, көптөгөн жолдор санап отурсак мындай убакыт жетпейт да. Мүмкүн болсо баягы айтсаңыз, 1208 чакырым жолдун салынган, бул канчасы жаңы салынган жол, канчасы баягы реконструкция же канчасы баягы эски жолду жаңылоо деген? 1200 ал маалымат менде азыр жок экен, бирок ал жерде бизде ал көрсөткүчтө бизде ошол орто өткөрүү, средний ремонт деп коет, ошондон баштап
биз жаңы жолдорго чейин реконструкцияланган жолдордон асфальт төшөгөн ошол чакырымдарды көрсөтүлгөндө ал аябай майдалап детализировать этиш керек ал маалымат. Мына андан бери дагы бир жумадай убакыт өттү. Сизде бир маалымат барбы? Акыркы учурга канча чакырым жол салынды өлкө боюнча? Бүгүн ошол сизде 19-августта отпайсызбы? Ошондон баштап бүгүнкү мына 24-август көчөкү күн менен 1257 чакырым жол салынды. Демек андан бери дагы 50 чакырымга көбөйгөн экен. Азыр ошол август айы бул дээрлик ысык болгонуна байланыштуу, жаан-чачын азыраак болгонуна байланыштуу ошол анын үстүнө биздин даярдыктар дагы ошол жайы бою жазында дагы жайында да даярданып келип ошол төшөө иштерин, топурак төшөө иштерин тиги булардын баарын жасап келтирип бүгүнкү күндө ошол асфальт төшөө иштерин көбүнчөсүн жасап атат. Жогоруда сиз айткан ысык көлдү айланта салынып аткан жол дагы көп буга чейин талкууларды жаратып келген. Анын мөөнөтү дагы быйыл коюлган болчу. Ал жакта азыр жол салуу иштери кандай жүрүп жатат? Мөөнөтү боюнча айтсаңыз, кайсыл маалга бүткүрүүнү пландап атасыздар? Бул балыкчы Бөкөнбаев Каракол жолу. Балыкчы Бөкөнбаев Каракол жолу боюнча бул 0-дон 140-чакырымга чейин Барсконго чейинки бөлүгү. Бул ошол кыргыз компаниялары алып, убагында эки компанияга берилип, мындай кичине кармалуу иштери болуп калган. Баягы алардын пландоо иштерин мындай иретсиз жүрүүсүнүн максатындачы. Андан кийин министрлик тарабынан чечимдер кабыл алынып, бир канча компанияларды кошуп, азыркы тапта ошол 140 километрде 5 компания башкы подрядчы болуп иш алып барат. Азыркы тапта эмеси астыңкы слой, нижний слой асфальттын төшөө иштери 85%ке бүткөрүлүп, дээрлик бир гана ошол участокто кичине кечөңдөө иштери бар. Бул жанагы Аксай, ошол эле Төрткөл, Баканбаев айылдарында. Ал жакта да министрлик министрдин өзүнүн жеке контролу менен бир канча чечимдер кабыл алынып, азыркы тапта ошол күнү түнү төшөө иштери жүрүп, Кудай буйрса быйыл сезон аягына чейин баардык иштер аткарылып, кышка чейин разметка, жанагы знак коюу, тротуарларды жасоо иштерин дээрлик бүткөрөбүз. Эң негизги жумуштар дээрлик бүттү ал боюнча. Мына өздөрү эле көрүп атса, ошо жанагы кыска участокты эске албаганда баардыгы бүтүп, огражденияларды, знактарды коюп, баардык иштер жүрүп жатат. Ал жерде жарыктандыруу да болот, Бул да сиздер жарыктандыруу экинчи этап менен каралган, экинчи этап менен каралуу деген чечимдер кабыл алынган. Азыркы этапта жарыктандыруу эле жок, калганы бүт жанагы ограждение, тосмолор, разметка, знак баары бар каралган да. Анда көлдүн баягы түндүк тарабындагы дагы салынып аткан жолду айтсаңыз, ал жерде кандай иштер жүрүп атат азыр? Жалпы ошол түндүк тарабында бул эмеден балыкчыдан Корумдуга чейинки бөлүк мамлекет убагында каржылап, бир канча убакыттын ичинде салынып бүткөн дээрлик ал жак. Бул Корумдудан ары көстө Балбайга чейинки 80 километрге чамалуу жол. Бул Азия өнүктүрүү, Ислам өнүктүрүү банкы тарабынан каржыланып, ал жак дээрлик 89% бүтүп, азыркы тапта майда жумуштарын жасап атат. Ошол эле сиз айткан жарыктандырууну, ограждение ушуларды коюу боюнча. Анан эмеден Балбайдан Караколго чейинки бөлүгү азыркы тапта ошол министрлик Европа өнүктүрүү реконструкциялоо банкы менен иштер жүргүзүп, азыркы тапта дээрлик жыйынтыктоо этабына келип, кийинки жылга эсе мындай ирээттүү кете турган болсок, пландалган иштер менен, мерченделген мөөнөттөр менен кете турган болсок, кийинки жылы май айына курулуш иштерин баштоо пландалган да. Ысык көл облусунда, мен жаңылышпасам, баягы Каракол шаарынан Ала Тоо резортко бара турган жолдун узундугу дагы 60 чакырымдай болуш керек, Ал жакка дагы министрлик өзүнө милдеттенме алган ушул жолдорду салуу боюнча. Быйыл ал жердин канчасын ушул асфальт басууну пландап атасыздар? Бул ал жол боюнча өзү негизи Ала Тоо резортко чейин барган, Караколдон Ала Тоо резортун ошол баягы эки жакка түпкейинге Ала Тоо резортунун өзүнө чыгып кеткен боюнча 45 километр, андан ары көстө 14 километр, Ала Тоо резортунун өзүнө кайра айланма жолу 8,5 километр, анан түпкейинге чыккан жол 14 километр болуп, ашаягы ошол бир 80 километрин, 70 канча километрин жол салынып атат ал жактачы. Ошол эң негизги жол ошо 45 километр, 4 полоса жол, калгандары 2 полоса жол менен. Анан ал этабы менен, графиги менен айта турган болсом, быйылкы жылга ошол бир 15 километр бул Каракол Ак суу жолуна ошол асфальт төшөө иштери
пландалган, бирок кичине баягы подрядчик тарабынан кичине көйгөйлөр жаралганына байланыштуу жакынкы күндөрү уже 1-2 күн ичинде асфальт төшөө иштери башталат да ал жакта дагы. Анда мына дүйнөлүк көчмөндөр оюндары башталарына аз гана күндөр калды. Ага чейин Чолпон Ата шаарында дагы айланма жол салынып жаткан. Ал жерде азыр качан бүтөт, кайсыл күнгө мерчимдеп атасыздар? Ошондой эле айланма жолу бул Балыкчы шаарына дагы салынып атат. Ошолор боюнча токтоло кетсеңиз. Биринчиден Чолпон Ата айланма жолу боюнча айта турган болсок, бул жалпы узундугу 17 чакырым чамалуу жол. Бул курулуш иштерин, долбоорлоо иштери менен айкалыштыруу менен чечип чыгып, азыркы тапта дээрлик долбоорлоо иштери дээрлик бүткөрүп, бир курулуш иштери бүткөрүлүп, иш жүрүп жатат дагы. Биз ошол көчмөндөр оюнунун убагында ошондой эле жанагы Шанхай кызматташтык уюмунун өткөрүү боюнча эме болгондо дагы, иш чара болгондо дагы ошол Чолпон Ата ичинде көйгөй жаратпаш үчүн биз азыркы тапта 11 километрин дээрлик асфальттөө иштерин бүткөрөбүз деп пландаганбыз. Ошол эменин 31 августка чейин 11 километринде жүрөт дагы. Ал ар жагында болсо жер иштери жүрүп жатат. Ошо 11 километрдин 6 километр чамалуусунда жер иштери жүрүп жатат. Биз ошол эң негизги Чолпон Атанын өзүн айланып өткөн бөлүгү бар. Ошону биз биринчи слой асфальт төшөө иштерин биринчи слоюн аракет кылып ошол бүтүрөбүз деп атабыз. Эмесин пландап ошол азыркы тапта ошол күнү түнү иштер жүрүп жатат. Демек бул быйыл бүтөбү, жыл аягына чейин толук? Бул ошол биринчи слой катмары, ошол иш чараларды өткөрүү үчүн биринчи слоюн бүткөрүп, жолду ошол иш чара убагында ачып, эң негизги ошол каттамды ошол жака жүргүзөбүз дагы. Андан кийин кайра ичи менен жүргүзүп, анан толук бүткөргөнгө биз эмелерди, кадамдар жасайбыз. Мына ШКУнун саммитине чейин Бишкектин түндүк айланма жолу дагы салынып жатат. Ал жакка дагы биринчи катмарды басуу боюнча милдеттенмелерди алгансыздар. Ал жакта кандай жүрүп жатат жумуштар? Түндүк айланма жолу боюнча бул жалпы 34 чакырым жолду түзөт дагы. Анан ал жерде баягы бизге көбүрөөк мындай эме жараткан бул эме өтмөктөр да, эки деңгээлдүү жолдун кесилиштери, жолдун кошулуштары болуп эсептелет. Ал жерде 11 жерде ошол эки деңгээлдүү түйүн каралган. Азыркы тапта ошол биз ушул иш чарага пландап, бул Бишкек Нарын Торгар жолунун 9 километр бөлүгү, бул ошо 33-4 километрдин ал жакта биринчи слой дээрлик баардык участкагында бүткөрүлдү. Бүткөрүлүп, азыркы тапта ошо 5-кесиптин жана жол түйүнүндө эле иштер жүрүп жатат дагы. Анан экинчи слойду да төшөп атабыз. Биз ал жакта толук ошол иш чарада асфальт менен каттамды бере алабыз. Бул эмеден Молодой гвардиядан эмеге чейинки 6 километринде, Калыс Ордодон Алматинкага чейинки 6 километринде ал жакта да эки слой, дээрлик эки тараптын асфальтталган толук. Азыр экинчи катмарын төшөө иштери жүрүп жатат да, ал жакта да каттам боюнча эч кандай көйгөй жаратпайт да. Бул Молодой гвардиядан аэропорт Манастын жолуна чейинки бөлүктө, ал жакта бизде жазында жердин астынан суулар, жер кыртышынын эмелери көйгөй жаратып, анан бул чүй эмесинде карьерлер боюнча да вопростор болуп, материал эмелерден да кичине көйгөй жаралган. Ошон үчүн ал жакта биз азыркы тапта ошол күнү түнү иш алып барып, бир тараптуу бир жагы менен ошол кыска участокто, 7 километр кыска участокто аэропорт Москва Молодой гвардияга чейин ошол жолдун ошол бир тарабы 3 полоса жол болот. Ошол жагы менен дээрлик келген конокторду асфальт жол менен чаң кылбай ошондой бир эмен иш чараларды пландап, ошону аткаруу эмесинде көзөмөлдөп жатабыз. Анда мен телекөрүүчүлөрдөн келген суроолорду сизге узатайын. Талас-Тарас суу самыр жолу качан аяктайт? Көптөн бери эле жасалып келе жатат, бүтпөй келет деген суроо узаткан экен. Бул Талас-Тарас суу самыр жолунун бул жанагы Ислам өнүктүрүү банкы тарабынан каржыланып жаткан эме болуш керек. Ошол жакча бөлүк боюнча сөз болуп атат болуш керек деп ойлоп атам мен. Ал боюнча ошол компания ишти жүргүзүп жатат. Бүгүнкү күндө бир 12%ке ишин аткарган. Бул 28-жылдын апрель айына чейин мөөнөтү боюнча ошого чейин ишти аткарыш керек. Азыркы тапта министрлик дээрлик
көзөмөл жүргүзүп, министрдин орун басарларынан эмелеринен бир канча жолу жыйындар болуп, ошол боюнча график менен иш жүргүзүү боюнча көзөмөл жүргүзүп. Бул демек дагы алдыда бир 2 жылдык мөөнөт бар экен да, Кыргызстандын баягы Казакстан менен чектешкен жерине чейин жолду алып баруу үчүн, э? Бул Талас шаарынан ошол Кичи Капка өткөрмө пунктуна чейинки бөлүк бул. Ал жерде баягы дээрлик 2 полоса жол болуп, эски Союздун убагында салынган жол болгон, эми көп баягы азыркы ал Союздан бери бир канча долбоорлоого талаптар өзгөргөнүнө байланыштуу мындай көбүрөөк объемдуу трэбит этип, ишти трэбит эткен жумуш, көлөмү көп. Ошон үчүн акырындап иш жүргүзүп жатышат. Быйыл канча чакырымы бүтөт ал жолдун эми? Баягы шаардан алысыраак баягы кирип чыккан жарандарга баягы ыңгайсыздык жаратпаш үчүн. Ал боюнча быйыл канча жол бүтөрүндө асфальт төшөө иштеринин мен баягы Ислам өнүктүрүү банкынын немеси болгонуна байланыштуу маалыматым жок экен. Ал боюнча жакынкы аралыкта асфальт төшөө иштери жүргүзүлүп атат деген маалыматым эле бар да, ачык айтканда. Анда бул Бишкек Кант Токмок жол багыты боюнча да айтып өтсөңүз, бул баягы качан бүтөт, анан жайкы туристтик мезгилде көп жарандарга бир тойло ыңгайсыздык жаратты. Негизи баягы биздин экономикабызга да көп таасир эте алчу жолдордун бири эмеспи? Эң туура айттыңыз, ал жол аябай эмеси, мындай мааниси Кыргызстан үчүн деги эле Бишкектин келген коноктордун кирип чыгышы боюнча көп маселе бар ал жерде. Биз баягы министрлик тарабынан, өкмөт тарабынан чечимдер кабыл алынып, ушул жолдорду башта дегенде биздики ошол 5-кес жолу, ошол эле жанагы Бишкек шаарынын ичиндеги бөлүгү бул Лермонтовадан ошол Покровка айылынын киребешине чейинки жол 3-4 километрге чамалуу жол, объездной жолу чогуу бир башталып калган үчүн, анан биздики ошол ушундай көйгөй пайда болуп калды да. Анан бизде министрлик тарабынан ошол Покровканын ичинен Канттын ар жагына чейин 14,5 чакырым километр болуш керек, мен мындай туура айткан болсом. Ошол жолдо дагы долбоор даярдалып, экспертизадан өтүп, биз иш баштаганга мындай планыбыз бар эле да. Анан биз жана сиз айткан көйгөйлөр пайда болгонуна байланыштуу быйыл ошол эле жанагы Покровканын шаардын ички бөлүгүнүн 5-кес объездной жолдорун бүтүргөндөн кийин анан биз баштайлы деп азыркы тапта ошол долбоор боюнча иштерди карап, кандай кылып баштайбыз, эме боюнча пландоо иштери жүрүп жатат. Бул ошо Покровканын ичин кошуп алып, Канттын ар жагына чейинки бөлүгү биринчи ошол 14,5 километр, 14,600 километрге проект даярдалган. Муну биз кийинки жылга пландайбыз. Анда теле көрүүчүнүн суроосун дагы окуп өтөйүн. Суу-Самыр Белогорка унаа жолу долбоорлонуп жатты эле. Качан башталат? Бул жол Бишкек Ош унаа жолун кыскартат деген өзүнүн сунушун айткан экен. Бул долбоорго кире элек да баягы. Бул баягы мерченделип жаткан министрлик салса болобу, кандай болот, экономикалык жактан эмелери деп баягы каралып жаткан долбоор. Бул долбоор жалпы узундугу 115 чакырымды түзсө керек, 112-115 чакырым түзөт. Бул Бишкек шаарынын күн тудандан ошо Белогорка Капчыгай аркылуу Бишкек Арал Суу-Самыр жолуна кошулат, ошо Кожомголго жетпей. Бул жолду биз министрлик кайрылып, Евразия өнүктүрүү банкы тарабынан алдын ала ПРЭТТО деп коет, ошол технико-экономикалык негиздеме, алдын ала технико-экономикалык негиздемесин даярдалып, ошол тараптан алар банк консультанттар жалдаган, ошол менен иштер жүрүп жатат. Азыркы тапта бул иш толук аягына чыга элек. Ал жерде ошол жолдун канчалык деңгээлде кымбат болот, канча акчага болот, кандай салынат, социальный, экономический, экологический жактары кандай эмелери баары ошол чыгып туруп анан чечимдер кабыл алынат. Уланбек мырза, мына акыркы жылдары биз жогоруда айттык, жолдорду салууга мамлекеттин эсебинен миллиардтаган каражаттар бөлүнүп атат, бирок ошол эле учурда коомчулукта жолдун сапатына дагы түрдүү нааразычылыктар айтылып келет. Сиздер учурда канча ушул өлкө боюнча подрядчик компания менен ишти алып барып атасыздар, анан аларга кандай талаптарды коюп атасыздар баягы жолдун сапатына бир өзгөчө маани берүү үчүн? Бул сапаты боюнча министрлик дагы көптөгөн иш-чараларды кылып, ошол эле мына биздин министрликтин астындагы Кыргыз жол транспорт долбоорлоо издөө институтуна өзүнчө лабораторияларды камсыз кылып, передвижной машиналар менен жүрүп лабораторияларды камсыз кылып, ошондой эле баардык мындай чоң долбоорлорго биз техникалык көзөмөл жүргүзүү өзүнчө группаларды коюп,
алар ошол эле министрликтин астында ошол долбоорлуу институту көп жерде иш алып барып атат. Ошондой эле жеке компаниялар да бар. Ошол именно көзөмөл жүргүзүү боюнча өздөрүнүн лицензиялары бар, эмелери бар. Ошол боюнча иштер жүргүзүп, анан чоң долбоорлорго биз ошол алган подрядчыларга биз жеринен лабораторияларды коюу, ошол лабораториялар менен консультанттын ошол техникалык көзөмөлдүн негизинде лабораториялык сопровождение. Эгер баягы подрядчы компания жолду сапатсыз курса, алардын кепилдиги бар да кайрадан өздөрүнүн каражатына оңдош керекпи? Ооба, ошондой ал боюнча биздин жолдор боюнча мыйзамда каралган бул нерселер. Жаңы жолдорго, реконструкция кылган жолдорго 5 жылга чейин кепилдик беришет. Ал эми капиталдык оңдоо эмелерге 1 жылдан 3 жылга чейинки кепилдик. Бизде иш алып бараткан подрядчы компаниялардын бардыгы ушундай талаптарга жооп бере алабы сиздин оюңузча? Эми кандай десем, дээрлик баары жооп берет дегенден мен алысмын. Биз министрлик ошол эле ишенген компаниялар арасында анча мынча баягы эме кылып койгон компаниялар да бар. Алар боюнча аларга да түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, кээ бирөөнү баягы алмаштыруу ушундай чечимдер кабыл алган күндөр сөзсүз болот бул жер эмедечи. Бирок дээрлик азыркы тапта бир канча өкмөт тарабынан чечимдер кабыл алынып, ошол эле жанагы Барскон жолун айтып атпайсызбы? Ошол кыргыз компаниялары иш алып барган, алар бир канча компаниялар менен 2 компания жоопкерчилик алып, бирок бир канча компаниялар менен барып жолдун курулушун баштаганда, ошол жерден дагы баягы биздин жанагы ковид жүрбөдү, ошол кезде дагы мындай туруп калган эмелер ошол именно кыргыз компанияларды баягы кайра жаңылануусун алып келип, бир канча компаниялар түптөлүп, азыркы тапта бир кыргыз компанияларда иш жүргүзгөн эмелер бар. Ошол эле мына Бишкек кант жолун кыргыз компаниялар салат. Ошол эле жанагы жаңы Ош базарга кеткен жолду күн түнү салып аткан компания ошолор кыргыз компаниялар бир канча мындай жакшы долбоорлорду салып, ошол эле жанагы Бишкек балыкчы Барскон жолунда кандай сонун жолду бүтүрө алды да. Алар баягы көбүрөөк участок алып алып, башында жетишпей калган, бирок аларды кыскартып бергенден кийин алар тараптан дагы мындай жакшы эме кылды дагы, сапаттуу жакшы жол салынды. Анда мен телекөрүүчүлөрдүн суроосун окуп өтөйүн. Нарын Баетов унаа жолун эртелетип берсеңер жакшы болмок. 5 жыл болду бүтпөй атасыңар, чаң сапырылып, кырсык көп болуп атат деген экен. Нарын Баетова жолу боюнча бул 120 чакырым жол. Жалпы бул жолду азыркы тапта жалпы 45-46 километри дээрлик бүтүү этабында. Бул ошол 84-чакырымдан 120-чакырымга чейин, анан 8-чакырымдан 13-чакырымга чейин бөлүктөрү дээрлик асфальттоо төшөө иштери дээрлик бүткөрүлүп, азыркы тапта ошол аяктоо этабында турат. Калган этаптарында долбоорлоо иштери эми баягы Кыргызстан боюнча жалпы баардык жерде долбоорлоо иштери жүргөндө байланыштуу ошо долбоорлор бүткөрүлүп, азыркы тапта ошол курулуш иштерин баштадык да. Бул ошол эле Кулан Аккесин айланып өткөн жол, анан бөлүгү, анан ошол 13 километрден 33 километрге чейин Атбашкеске чейинки жолдордо уже курулуш иштери жүрүп жатат. Эми анча мынча көйгөйлөр бар, ошол эле чаң чыккан эметкен. Анан эми курулуш жүргөндөн кийин андай көйгөйлөр бар да биздечи. Аны биз убагында консультанттар менен ошол карап, чаң чыгарбай эме кылганга чараларды көрүп жатабыз. Эми бизге берилген убакыт соңуна чыгып баратат. Мүмкүн болсо айтсаңыз, Ош облусундагы курулуп аткан жолдор, анын ичинде Ош Каракулжо Алайкуу жолуна быйыл салынып баштаган болчу. Ошолор боюнча токтолуп өтсөңүз, кандай иштер жүрүп атат? Быйыл канча чакырымына асфальт басылат? Ош Каракулжо Алайкуу жолу боюнча быйыл ошол дээрлик баардык участоктарда жер иштери жүрүп жатат. Азыркы тапта 24 километрине быйыл асфальт төшөө иштерин пландап жатканбыз. Разаковка чейин бара турган жол? Ош Разаков жолу болсо бул Ош Баткен Разаков жолунун баардыгы асфальтталган. Ошол жанагы биз 28 чакырымдан баштап ошол 40 чакырымга чейинки бөлүгү эле асфальтталбай турган. Ал ошол Жайка Япон агентствосу менен иш жүргүзүп, анан долбоор кечеңдеп кеткенге байланыштуу өкмөт тарабынан чечим чыгарып анда асфальттадык азыркы тапта. Анан Ош шаарынын ичинде 2 чакырымдан 10 чакырымга чейин долбоор эмеси эски болчу. Аны дагы азыр бүтүү этабында. Анан тышкары биз ошол Нокат шаарынын ичи аябай жаңы жол салынса дагы
жол машиненин каттамы көп болгонуна байланыштуу биз ал боюнча дагы ошол айланма жолдун долбоорун даярдап уже бүт этабына чыгарып ошол боюнча дагы иштерди алып барабыз. То есть ноокаттын айланма жолу куруу ошол эле боюнча көйүндөрү башталат. буга чейин социалдык тармактарда ушул ноокатты аралап өткөн жолдун ичиндеги жолдун сапаты начар экендигин тартылган видеолор таралган болчу. Аларга сиздер министрлик кандай чаралар көрдүңүздөр, подрядчы уюмдарга? Ал боюнча биз ошол Кыргыз автожол түштүк ишканасы иш алып барды. Ал боюнча ошол подрядчы компаниянын эсебинен баардык ошол баягы азыраак кичирээк бөлүгүндө ошондой көйгөй жаралган. Аны толугу менен жоюп азыркы тапта иштер бүттү. Эми дагы кыскача суроо берейин, айтсаңыз, мына 1250 чакырымдан ашык жерге асфальт баскан экенсиздер ушул күнгө чейин. Эми жыл аягына чейин дагы убакыт бар. Жыл соңуна чейин канча чакырымга асфальт басууну пландап атасыздар? Биздики азыр ошол план 1600дөн 26-жылдын планын бекиткенде 1600дөн ашык километр жол салынат деп бекиткенбиз. Азыркы тапта ошол планды аткаруу боюнча бир канча чечимдер чыгарылып, бир канча чаралар көрүлүп, ошол боюнча иш алып барып атабыз. Рахмат. Бизге берилген убакыт соңуна чыкты. Кадырлуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен биз бүгүнкү күн маек берүүсүнү жыйынтыктайбыз. Бул жолку эфирде өлкө аймагы боюнча салынып жаткан жолдор тууралуу сүйлөштүк. Эфирди сиздер ЛТРдин YouTube каналынан жана Facebook'та баракчасынан көрө аласыздар. Берүүнү мен Бакберди Баязбеков алып бардым. Кечиңиздер көңүлдүү болсун.